Амансыздарбы, урматтуу китеп күйөрмандары. Турсуналиева Назгүл каналы сунуштайт. Сүйүү белеги. Акыркы бөлүм. Автору Кундуз Биримкулова. Ападан калган көлөкө. Кандуу кылмыштын купуя сыры. Болоттун жүрөктө өйгөн терең кайгы менен айтылган сөздөрү Ислам менен Даниярдын эс кылды. Бирок анын чындыкты айтып жатканына эч шек жок эле. Апасынын өлүмү үчүн өч алууга умтулган досунун азабын көрүп, экөө тең ага жаны кейип турду. Бирок бир гана суроо алардын иликтөөчү акылын тынч койгон жок. Катты таштап кеткен ошол табышмактуу аял ким? Ал Болоттун апасынын өлүмү тууралуу маалыматты, ошондой эле сейфтин жашыруун жайгашкан жерин кантип билген? Ошол сүрөттөгү аял, ал сенин апаң, Гүлсанам эже, туурабы? Деди Ислам, үнүн араң чыгарып, чындыктын оордугун сезип. Ооба, менин апам, деди Болот, колдору калтырап, сүрөттү жүрөгүнө бекем кысып. Апамдын акыркы көз ирмемдеринин элеси калган сүрөт, кимдир бирөөнүн мага жөнөткөн далили. Данияр ойго чөмүлүп, кампанын дуалдарындагы кара тактарга, анан кайра Болоттун колундагы эски, бүдөмүк сүрөткө тигилди. Сүрөттөгү аялдын жүзү тааныш сыяктуу сезилип кетти. Ал сүрөттү жакындап карап, өтө маанилүү бир деталды байкады. Болот, көңүл бур. Сүрөттө апаңдын оң колунда билегине тагылган өзгөчө, колго жасалган билериктин белгиси бар. Бул белги Бекназардын колундагы күмүш шакектин оюмуна өтө окшош. Бул жөн гана окшоштук эмес. Алдын ала калтырылган маанилүү кылмыш изи болушу мүмкүн. Болот калтыраган колдору менен сүрөттү кайра көрдү. Чындыгында апасынын билегиндеги билерик даана ачык көрүнүп турду. Мындан бир аз мурун катты таштап кеткен сырдуу аялдын колунда дал ошондой белги бар экенин үйүнүн камерасы жаздырып алган эле. Болот видеону көргөн, бирок апасынын өлүмү тууралуу ойлорго батып, бул майда чүйдө деталга көңүл бурган эмес экен. Эмнегедир ал аял жүзүн жашырганы менен колун атайын көрсөтүп, өзү жөнүндөгү жашыруун белгини ачык калтыргандай туюлду. Бул мүмкүн эмес. Бул апамдын бизге берген экинчи жашыруун белгиси. Болоттун үнү титиреп чыкты. Көргөн көзүнө ишене албай турду. Ал шашып телефонундагы видеону ачып, калтыраган колдору менен Даниярга сунду. Мен видеону көчүрүп алгам. Ачып, экөөнү салыштырып, окшоштукту такта. 3 дос тең видеону кайра кайталап, улам токтотуп көрүштү. Камера аялдын жүзүн толук эмес, бирок билегин гана даана тартып алган экен. Ал жерде сүрөттөгү аялдыкына окшош кичинекей, бирок өтө маанилүү белги даана көрүндү. Бул жөн гана окшоштук эмес, эки аялдын бир эле адам экендигинин талашсыз далили. Бул сенин апаң? Ал тирүү? Ал сенин апаң, Гүлсанам эже, бизге белги берип жатат, деди Данияр. Үнү кубаныч аралаш таң калууга толгон. Бирок кантип? Кандайча ал өлүмдү жасалмалап, Бекназардын кылмыш иштерине сиңип, сырдуу жардамчыга айланды. Болоттун көзү жайнап, жүрөгү тез согуп, сүйүнгөндөн эмне айла кылаарын билбей кетти. Бул күтүлбөгөн бурулуш ага жаңы үмүт жана күрөшкө күч берди. Ал дароо Бекназардын эң маанилүү кылмыш иштеринин издери катылган сейфти ачуу үчүн каттагы сыр сөздү терди. Ал сыр сөз Болоттун туулган күнү айы жыл эле. Туулган күндүн коду менен сейфке чык деген үн менен ачылды. Ичинде кургап калган кандуу бинт, эски медициналык шаймандар, кичинекей жашыруун блокнот жана аял кишинин кызгылт түстөгү моюн жоолугу жатты. Болот жоолукту дароо тааныды. Колуна алып, этияттык менен жыттап көрдү. Көз алдынан бала кездеги элестери тизмектеп өтүп жатты. Көзүнүн жашы агып, бул апамдын жоолугу. Мен аны кичинекей кезимден билем. Ал эч качан чеччү эмес, деди. Анан ал сейфтин ичиндеги кичинекей сары баракты тапты. Ал баракта Болоттун апасынын өз колу менен жазган, шашылыш жана тынчсыздануу менен жазылган, кандуу сырды ашкерелеген, кечирим сураган каты бар эле. Уулум Болот, жалгызым, мени кечир. Сенин өмүрүңдү сактап калыш үчүн мен сенден баш тартышым керек болду. Мен өлгөн жокмун, тирүүмүн. Бекназар мени бычактаганда, мен өлбөй калуу үчүн акыркы күчүмдү топтоп жанымда албасын сурандым. Ал эмне десе ошого көндүм. Ал сенин өмүрүңдү барымтага алып, өзүнүн коррупциялык иштерине жардам беришимди талап кылды. Эгер мен макул болсом, сени жана мени өлтүрбөй аман алып калаарын айткан. Ошентип ал өзүнүн арам иштерин жашыруу үчүн мени өлдү деп жарыялап, сени өз асырап алган. Ал эми арам акчаларын сактап калуу үчүн сенин эсебиңе тынымсыз ири суммадагы каражат которуп турду.
Ал акчаны албетте сен пайдаланган жоксуң. Себеби сенин ал жөнүндө маалыматың жок болчу. Бирок мен жөн жүргөн жокмун. Мен ага ишенип, анын жанында жүрүп, ар бир жасаган кылмышын, ыплаз иштерин ага билгизбей жашыруун бул кампага келип сейфке чогулта бердим. Бул анын эң башкы алсыз жери. Далилдер бул жерде катылганын ал билбейт. Кийин сен эс тартып, эр жетип досторуңду күттүң. Ошондо Бекназар сенин айланаңдагы адамдарга чабуул жасап баштады. Ал дос, тууган күтүүнү билбейт, башкалардын бактылуу болушун көрө албайт. Ал сени баарынан алыстаткысы келди. Анткени ал өзүнүн айтымында бала кезинен байларга деген өчү бар экен. Атасынын өлүмүнө себепкер болгон үчүн апасы анын күнөөсүн мойнуна алып камалып, ал жактан өлүп келген. Бул окуядан кийин ал байларга жалдан иштеп, алардан көп кордук көргөн. Мунун психологиялык травмасы бар. Ал оорулуу, ал камкор. Ошон үчүн байларды өлтүрүп, азаптануусун көрүүдөн рахат алат. Уулум, Бекназар билет, сен ага каршы иш жүргүзүп жүргөнүңдү. Аялы Сабираны атайлап жиберген. Маликаны туткунга алып кел деп. Эгер бир нерсе болсо эле үй бүлөңдү барымтага алып, сени коркутууну көздөйт. Уулум, Бекназардын эң негизги кылмыш издери бул сейфте. Ал сенин колуңда болсо гана коопсуз болоорун билдим. Мен алыска из жашырып кетүүгө аргасызмын. Себеби мен ага каршы иш жүргүзүп жүргөнүмдү билип калды. Уулум, өзүңө сак бол. Сенин апаң Гүлсанам. Мени Бекназар таппай калса кайра кайтып келем. Эгер таап алган болсо, мен анда чындап жок болом. Уулум, бул кат үй бүлөңдүн, досторуңдун өмүрүн сактап калууга жардам берет деп ишенем. Ислам менен Данияр бул укмуштуу окуядан таң калуудан сүйлөй албай калышты. Демек Болоттун апасы Гүлсанам Бекназардын кылмыштуу ишинин талкуулоо үчүн өз өлүмүн жасалмалап, тыңчылык кылган экен. Бул аялдын тайманбастыгы жана уулуна болгон сүйүүсү иликтөөнүн жаңы опурталдуу барагын ачты. Апам тирүү. Ал бизге жардам берип жатат. Сүйүүнүн эң чоң белеги. Бул жан аябас курмандык жана адилеттикке болгон умтулуу, деди Болот. Үнү кубанычка, жеңилдикке жана кайгыга толо чыгып. Ошондо Бекназардын мага тынымсыз акча которуп турганы, аны өзүнө байлоонун, мени коркутуунун жана апамды өз пайдасына пайдалануунун бир жолу болгон экен да. Данияр логикалык ой жүгүртүүсүнө кайтып келди. Эми биздин кылмыш иликтөө иштери үчүн 3 негизги токтоосуз багытта жүрүшү керек. Биринчи, үй бүлөнү куткаруу. Болот, сен тезинен Бекназардын үйүндөгү үй бүлөңдү, анын ичинде Маликаны, Арукени куткарып, коопсуз жайга алып чыгууң керек. Алар Бекназардын негизги барымтасы. Экинчи, Бекназарды ашкерелөө. Гүлсанам эженин сейфтеги жашыруун берген маалыматын, өзгөчө блокноттогу далилдерди пайдаланып, Бекназарды тезинен мыйзам алдына алып келүү. Үчүнчү, Гүлсанам эжени табуу. Гүлсанам эжени таап, аны коопсуз жайга алып келүү. Ал азыр Бекназардын кылмыш изин ишинен талкуулоого аракет кылып жатса, анын өмүрү чоң коркунучта. 3 достун көздөрү эми бир чекитке, адилеттүүлүккө, үй бүлөнүн коопсуздугуна жана Гүлсанамды куткарууга багытталды. Алдыда аларды апанын купуя сыры менен байланышкан өтө чоң жана опурталдуу, бирок маанилүү иш күтүп турганы анык. Үчөө кампанын сейфинен бардык далилдерди тез арада алып кетип бара жатышканда, Болоттун телефону шыңгырап калды. Телефон чалган Макс экен. Алло, кандайсың байкеси? Сүйүнчү, инилүү болдуң. Карындашың Айсулуу көз жарды. Болоттун жүрөгү бир саамга эрип кетти. Болсун. Бүгүнкү күндүн эң сонун жаңылыгы болду. Рахмат досум. Айсулууну өз камкордугуңа алганыңа. Карындашым кандай, жакшыбы? Сурмапанын ден соолугу кантип калды? Өз иштерим менен убара болуп жатып, силерди унутуп кеткен экем. Кечир. Бизде баары жакшы. Апа небересин колго алгандан бери эркебай калды. Камчы салдырбаган күлкү окшоп. Сүйүнгөндөн ооруган жеринин баарын унуткандай, деди Макс. Биз сенден сурабай эле Келсинбектин уулуна Белек деген ат ыйгарып койдук. Сурмапанын сунушу менен. Ыйгарган ысым сага жактыбы? Жакты. Сурмапанын уулу Келсинбекке болгон сүйүүсүнүн эң чоң белеги болсун. Эң башкысы жаны бекем, акылдуу,
ыймандуу уул болсо эле болду, деди Болот күтүлбөгөн кубанычтан толкунданып. Макс олуттуу сөзгөттү. Иштериң жакшыбы? ИИ баса. Унутуп бараткан турбаймынбы? Бекназар кечээ кечинде Айсулууга келип кетиптир. Сакчылар аны Айсулууга киргизбептир. Ал ызы-чуу салып жатып араң кетиптир. Айсулуу атасын көргөндөн чоочуп калдыбы, түнү толгоосу башталып, таңга маал көз жарды. Эртең менен сага чалып ала албай койдум. Баары жакшы элеби, өзүңөр кантиңер? Бизде баары жакшы, жакынлык көп. Жолукканда айтабыз. Биз азыр баарыбыз чогуубуз. Жигиттер сага салам айтып жатышат. Дос, сак бол. Тиги бизден шек санап жүрөт, деди Болот, жүрөгү бир жамандыкты сезгендей. Макул анда, жакшы. Мен Айсулууну башка жакка чыгарып кетем го. Болбосо Бекназар эке тынчтык бербесе керек, деди Макс үнүндө тынчсыздануу пайда болуп. Макул анда, кабарлашабыз, аракетиңди кыл деп Болот телефонун өчүрөйүн дегенде, Данияр Болоттон өчүрбөй турсаң, мага берсең деп телефонду алып, Макс менен учурашып, жаңы эле бирдеме айтайын деп жатканда, алар тарапка күтүүсүздөн ок атылды. Күтүүсүз болгон кол салуудан Данияр артка кетенчиктеп барып, жерге ылдый отура калды. Эмнегедир ийини ысый түштү. Кампанын күңгүрт караңгылыгында аларды тымызын аңдыган көлөкө бар эле. Демек, Бекназардын адамдары биздин изге түшкөн экен деп ойлорун жыйнагынча, дагы бир ок алар тарапка атылды. Караңгы кампанын ичи будуңчаң болуп эле жатып калды. Кампанын ичиндеги коркунучтуу жымжыртыкты жарып өткөн мылтыктын үнү 3 достун кулагын тундурду. Кимдир бирөө аңдып турган экен. Макс менен болгон сүйлөшүүнү улантканга үлгүрбөгөн Даниярдын колунан телефону түшүп, ал оң ийинин кармаган бойдон жерге кулады. Анын жанындагы бетон дубалга тийген октон майда сыныктар ар тарапка чачырап кетти. «Данияр!» деп кыйкырды Болот. Дароо дубалдын артына жашынып, далилдер салынган баштыкты бекем кармап. Анын оюнда бир гана нерсе. Кантип? Ким бул жерди билет? Мен жакшымын, жигиттер, деди Данияр тишин кырчына тиштенип. Жараат терең эмес окшойт. Тезинен бул жерден кетүү керек. Ислам дароо Даниярдын жанына жетип барып, аны сүйөп, таяп, айланага көз чаптырды. Кайда? Ким атты? Бул Бекназардын тузагыбы? Деп Ислам шыбырады. Ооба, тузак. Бекназар дароо реакция кылды, деди Болот, ачуусу менен ызасы аралашып. Демек ал биздин кампага барарыбызды билген. Кимдир бирөө маалыматты жеткирген. Болоттун телефонуна Макстын үнү жаздырылган кат келди. Досум, кечир. Менин уулумду мектептен уурдап кетишкен. Бекназар анын өмүрүнүн ордуна Айсулууну жана Сурма апаны талап кылды. Мен аргасыз макул болдум. Уулума бир нерсе болсо өзүмдү кечире албайм. Алар кеткенине 5 мүнөт болду. Мен артынан киши койдум, изин жоготпойт. Мени кечир, досум. Мындай болот деп эч күткөн эмесмин. Болот нес болду. Бул Макстын күнөөсү эмес. Аталык сүйүүнүн айынан жасалган айласыз кадам эле. Ал досун түшүндү. Бирок сокку өтө оор болду. Эми Бекназардын колунда 2 барымта бар. Максты туура түшүн, деди Данияр араң. Уулу аман эсен болсун. Эми биз бул жерден тезинен чыгышыбыз керек. Болоттун досу максатты түшүнбөскө башка айласы барбы? Болот бар ызасын ичке катып, оор ултуна үшкүрүп алды да, андан соң бир чечимге келди. Болот чагылгандай тез ойлонду. Данияр жарадар. Ачык мушташ бизге өлүм алып келет. Негизги максат далилдерди сактап калуу жана Даниярды чыгаруу. Ислам, Даниярды алып арткы эшикке тез өткүлө. Ал эшик эски. Менимче бул Бекназар жиберген. Бизди аңдыган адам жалгыз. Мен аны алаксытам. Силер эски эшикти көздөй качкыла, деди Болот. Жок, Болот, бирге кетебиз, деп каршы болду Ислам. Убакытты текке кетирбе. Бекназардын негизги максаты мен эмес, бул далилдер. Мен унаага чуркагандай кылып бурулуш жасайм. Сен Даниярды алып, эски өнөр жай аймагына кет. Ал жакта силерди күтүп алышат менин адамдарым. Ислам досунун көзүнөн чечкиндүүлүктүн жана өжөрлүктүн отун көрдү. Ал Даниярды этияттык менен колтуктап, "Жүр баатыр, жаратыңды кийин дарылайбыз", деди. Алар арткы эшикке жөрмөлөп баштаганда Болот терең дем алып, жеринен ыргып туруп алдыга чуркады. Колундагы бош турган металл кутунун сыртка ыргытып, үн чыгарды. Андан кийин дубалдын артына кайра жашынды. Тарс, тарс. Үн чыккан тарапка дагы 2 ок атылды.
Болот ошол кылдат учурдан пайдаланып аркы эшиктен чыгып кетип жаткан Ислам менен Даниярды көрдү. Болот эми жалгыз калды. Бирок далилдер аман эсен кетти. Болот дароо кампанын аркы бурчуна жашынып, Макска кыска СМС жазды. Кол салуу болду. Үй бүлөмдү куткарууум керек. Баягы планды ишке ашыр. Дароо. Коопсуз жай даярдап, дайындап тур. Бир нече мүнөттөн кийин беткап кийген, көзү катаал жалданма киши кампага кирди. Болот ага күтүүсүздөн чыгып катуу соккурду. Кыска мушташтан кийин Болот анын эсин одура чаап, аркы эшиктен чыгып досторунун артынан чуркады. Алар шаардын чет жакасындагы эски өнөр жай аймагында жолугушту. Жараат оор эмес, бирок тезинен медициналык жардам керек, деди Ислам. Даниярга бинт ороп жатып. Эң негизгиси Гүлсанам эженин блокноту колумда. Болот бир аз демин басып, мындан ары биз өзүбүздүн адилеттүүлүк оюнун ойнойбуз. Бекназар менин үй бүлөмдү барымтага алды. Мен анын империясын алам. Күтүлбөгөн жерден Болотко Сабира чалды. Бекназардын аялы, Болоттун өгөй энеси. Ал үнүн басаңдатып коркунучтуу шыбыш менен сүйлөдү. Болот, мен чарчадым. Алардын өмүрүнөн корком. Мен баарын айтам. Бекназар Маликаны алып келгенден бери санаам тынчыбай жатат. Анын жалдаган кишилердин тизмесин жана үйдүн жашыруун жайгашкан камерасы тууралуу маалыматты мен сага берем. Эң негизгиси, ал Айсулууга зыян келтирбейт. Бирок Сурма апа жана неберемдин өмүрүнөн коркуп турам. Аларды бир аз үйгө алып келди. Сен келип буларды сөзсүз алып кетишиң керек, деп дагы дегенче ары жактан бирөөнүн үнү угулуп, телефонун өчүрүп койду. Болоттун мээси чыңалып турду. Бирок Сабира берген маалымат Болоттун үй бүлөсүнүн куткаруусуна негизги жардамды берет. 3 дос кайраттанып, бири-бирине колдоо көрсөтүштү. Болот бир аз демин басып, мындан ары биз өзүбүздүн адилеттүүлүк оюнун ойнойбуз. Бекназар менин үй бүлөмдү барымтага алды. Мен анын империясын алам. Биздин ар бир мүнөтүбүз баалуу. Бизди Бекназардын камкор көлөкөсү аңдып жүрөт. Бирок апамдын жөнөткөн далилдери биздин колубузда. Адилеттүүлүккө жетүү биздин колдон келет. Шаардан алыс жайгашкан жашыруун батирде алар так планды иштеп чыгышты. Биринчи, Болот Сабиранын маалыматына таянып, түнкүсүн Айсулууну жана Сурмапаны эч кимге билгизбей алып чыгып, Макс менен коопсуз жайга жөнөтүү. Экинчи, Данияр жарадар болгонуна карабай, Гүлсанамдын катындагы маалыматка таянып, Бекназардын арам акчаларынын негизги тармагын тапты. Үчүнчү, Ислам Гүлсанамдын блокнотундагы далилдерди Марленге жеткирип, Бекназарга каршы расмий уюшкан кылмыштуу топту түзүү беренеси менен иш козгоо. Болот биринчи, үй бүлөнү куткаруу миссиясы. Болот Сабирага берген маалыматты колдонду. Бекназардын үйүнүн түндүк тарабындагы камерасы 3 саат сайын 1 мүнөткө өчүп калаарын билди. Бул алардын жалгыз мүмкүнчүлүгү. 3 мүнөт. Болот өзүнө шыбырады. Ал тосмодон өтүп, үйгө жашыруун кирди. Айсулуу, Сурмапа жана кичинекей белек жаткан бөлмөнү таап, аларды этияттык менен ойготту. Апа, Айсулуу, эч кандай үн чыгарбагыла. Биз тезинен кетишибиз керек, деп Болот шыбырады. Малика кайда? Деп сурады Болот. Аялынын жоктугу жүрөгүн өйүп. Бекназар аны эртең менен башка жакка алып кетти, деди Сурмапа үнүн араң чыгарып. Ал кызың Арукени конокко алып барам деп алдап, Маликага шыбырап бирдеме деп, аны коркутуп каякадыр алып кетти. Бекназар алардын оюн алдын ала билип, эң маанилүү барымтаны, Маликаны жана кызы Арукени алып кеткен экен. Камера өчкөн мүнөттөрдө Болот Сурмапаны, Айсулууну жана кичинекей белекти жашыруун өтмөккө алып барды. Аларды Макс күтүп турган. Мен Маликаны табам. Силерди коопсуз жерде болгула. Болот үй бүлөсү менен коштошуп кайра сарай тарапка кайтты. Экинчи, Данияр каржылык изди ачуу. Жарадар болгон Данияр коопсуз батирде отурду. Ал Бекназардын ар бир транзакциясынын IP дарегин жана жасалган аймагын кылдат анализдеди. Бул жөн эле акча которуу эмес. Ар бир которуунун артында жашыруун код бар, деди Данияр Исламга кайрылып. Данияр финансылык тармактарды терең түшүнгөндүктөн бир кызыктай нерсени байкады. Бекназар ар бир 3 айда бир эле өтө ири суммадагы каражатты Кыргызстандын түштүгүндөгү кичинекей белгисиз бир банкка которуп турган.
Которуунун максаты курица багуу деп көрсөтүлгөн. Бирок суммасы миллиондогон долларды түзгөн. Курица багуу. Бул сыр сөз. Данияр толкунданып кетти. Бул банктын аты Ак Көл Финанс. Бул жерде Гүлсанам эже Бекназардын каражаттарын башкарган же катып турган. Ачылыш. Ак Көл Финанс бул Бекназардын ири арам каражаттарын жууган негизги каржы борбору. Гүлсанам эженин иши ушул жерден чыгышы мүмкүн. Ислам кылмыш ишин козгоо. Ислам шаарынын четиндеги жашыруун жерде өзүнө ишенимдүү адамы Марлен аттуу пенсиядагы тажрыйбалуу тергөөчү менен жолукту. Ислам ага Гүлсанамдын блокнотун жана Даниярдын жаңы тапкан каржылык далилдерин тапшырды. Марлен блокнотту кылдаттык менен карап чыкты. Ал жерде Бекназардын 10 жыл ичиндеги киши өлтүрүүлөрү, шантаждары жана мамлекеттик каражаттарды уурдоо схемалары так жазылган. Бул укмуш. Бул Бекназардын бүткүл кылмыш империясынын планы, деди Марлен. Бул бизге расмий түрдө уюшкан кылмыштуу топту түзүү беренеси менен кылмыш ишин козгоого толук негиз берет. Кылмыш иши башталса, Бекназардын таасири чоң. Ал Болотко жана анын үй бүлөсүнө эң чоң коркунучту жаратат. Болот капаланып досторуна чалды. Малика Бекназардын колунда. Ал биздин операцияны алдын ала билген. Мен аны биринчи таап, анын колунан Маликаны куткарышым керек. Жок, сен чыдамдуу бол, Болот. Бекназар Маликаны сага тузак коюу максатында кармап турат. Эгер сен Маликага барсаң, биздин планды талкалайсың. Сен биринчи Ак Көлгө барсаң, балким Гүлсанам эженин жардамы менен Маликаны куткарууга мүмкүнчүлүк табасың. Убакыт алардын душманы болчу. Болот Бекназардын кайда экенин билбейт, бирок апасынын жашыруун каржы борборуна болгон изи бар. Бул из эки аялды тең куткаруунун жалгыз жолу болушу мүмкүн. Даниярдын каржылык далилдери жана Исламдын Марлен тергөөчүгө маалыматты тапшыруусу стратегиялык артыкчылык берсе да, Болоттун жүрөгү Маликанын коопсуздугу үчүн тынчсызданып турду. Болот, Ислам жана Данияр телефон аркылуу план түзүштү. Бекназардын каржылык изи Гүлсанам эжеге алып барат. Ал эми Гүлсанам эже Маликаны куткарууга жардам бере турган маалыматка ээ болушу мүмкүн. Болот Ак Көл Финанс жайгашкан түштүк аймакка барат. Ислам жана Данияр Бишкекте калып, Марлен менен бирге Бекназарды камакка алуу үчүн расмий процессти тездетет. Болот кичинекей, эски Унаа менен Кыргызстандын түштүгүндөгү алыскы, тоолуу аймакка жөнөдү. Бир нече сааттан кийин ал Данияр айткан Ак Көл Финанс деп аталган банкты тапты. Бул заманбап эмес, бирок кароолчулары көп, жакшы корголгон жергиликтүү банк эле. Болот банктын ичине кирип, ал жердеги атмосферанын жөнөкөй банктарга окшобой турганын сезди. Кардарлар аз, бирок ар бир кызматкердин көзүндө коркунуч бардай туюлду. Болот өзүн бизнесмен катары көрсөтүп, менеджер менен жолугушууну суранды. Мен чоң суммадагы каражатты инвестициялагым келет. Сиздин банк Бекназар деген чоң инвестор менен иштешет деп уккам, деди Болот. Менеджердин жүзү дароо өзгөрдү. Биз ал жөнүндө эч нерсе билбейбиз. Ал кардар биздин тизмеде жок. Жок, бар. Ал тоок багуу үчүн ири суммаларды которуп турат, деди Болот. Данияр айткан кодду колдонуп. Менеджердин жүзү бозоруп кетти. Ал Болотту эч кимге көрүнбөгөн жашыруун бөлмөгө алып кирди. Сиз кимсиз? Деп сурады менеджер шыбырап. Бул кодду биздин тармактагы эң ишенимдүү адамдар гана билет. Болот кампадан тапкан Гүлсанамдын каты салынган сейфтин сүрөтүн көрсөттү. Мен Гүлсанам эженин уулумун. Ал кайда? Менеджер терең мүшкүрүп алды. Гүлсанам айым, ал бул жерде биздин банкты башкарууга мажбур болгон. Ал Бекназардын бардык каражаттарын жууп турган. Бирок ал мындан 2 күн мурун сиздин катты алган күнү банктагы бардык жашыруун эсептерди нөлгө түшүрүп, жок кылып, жоголуп кеткен. Бул маалымат Болотту таң калтырды. Бирок апасынын акылдуулугуна суктанды. Гүлсанам эже Бекназарга каршы акыркы чечүүчү соккун урган. Ал Бекназардын бүткүл каржылык империясын кыйратып, аны урандык айланткан. Ал кайсы жакка кетти? Деп сурады Болот. Билбейм. Бирок ал мага бир жашыруун кутучаны тапшырып, Бекназардын жакындарына берүүнү суранган. Ал кутучуда чоң белек деп жазылган. Болоттун денеси муздай түштү. Чоң белек. Бул анын үй бүлөсүнө калган белек деген ысымды эске салды.
Менеджер дубалдын артынан кичинекей, эски жыгач кутучаны алып чыкты. Болот аны ачты. Ичинде кичинекей гана флешка жана бир баракча бар эле. Флешкада Бекназардын кара тизмесиндеги жогорку кызматтагы чиновниктердин, саясатчылардын жана ишкерлердин толук тизмеси Гүлсанамдын блокнотундагы маалыматты тастыктаган. Баракчада мындай деп жазылган: Уулум, Маликанын коопсуздугу Ак көлгө жакын жайгашкан. Бекназардын эң алсыз жери болгон эски сантехникалык заводдо. Анын коргоосу начар, шашыл. Жардамымды кабыл ал. Мен сенин сүйүүмдөн тапкан белегимсиң. Сенин атаң Бекназар эмес, сенин атаң Марлен. Сенин өмүрүңдү сактап калуу үчүн мен баарын алдагам. Бекназардын уулу жок болгондуктан ал сени өз уулум деп ишенип алган. Мен жаш кыз элем. Бекназар менин кокусунан бир кечеде таанышып калгам. Ал учурда мен Марлен менен сүйлөшүп жүргөм, жакын мамиледе. Мага Бекназар сөз айтканда жигитим бар деп анын сезимдерин кабыл албай койгом. Кийин мени ала качып кетти. Марлен милиция кызматкери эле. Марлен мени Бекназардын колунан алып чыгып кетти. Ошол окуядан кийин Марлен экөөбүз баш коштук. Ошондон бери алар эрегишип, акыры Бекназар жала жаап, Марленди 10 жылга каматты. Ал зөөкүр менин намысымды тебелеп, атымды булгады. Ошол ыплас иштен кийин мен кош бойлуу экенимди билдим. Мен өз өмүрүмдү кыюуга аракет кылдым, бирок тирүү калдым. Ооруканадан бир медайымдын жардамы менен баламдын күнөөсү жок экенин түшүнүп, жашоого болгон ынтаам ойгонду. Мен жүрөгүмдүн астында сени катып, из жашырып качтым. Марлендин жакын досу Акматтын жардамы менен жарык дүйнөгө алып келдим. Башында сени Бекназардын уулу деп күмөн санагам. Бирок чоңойгон сайын чоң атаңа куюп койгондой окшош болуп чыга келдиң. Бирок кыймыл аракетиң, кылык жоругуң Марленге окшоп кетер эле. Сен эс тарткан сайын күмөнүм жоголду. Акматтын жардамы аркылуу ДНК тест жасатып, сен Бекназардын эмес, Марлендин уулу болуп чыктың. Сүйүнгөнүмдү билсеңчи, мен өзүмдү күнөөдөн кутулгандай сездим. Сен мага сүйүүдөн калган белегимсиң. Сен 6 жашка чыкканда Бекназар бизди таап, сени менден тартып алды. Айлам жок. Сени жок кылам дегенде мен Бекназарга өлтүрсөң, өз уулуңду өлтүрөсүң деп жалган айттым. Ал ишенбей, ДНК тест жасатканда ким жардам бергенин билбейм. Конверттин ичиндеги жыйынтыкта сен Бекназардын уулу болуп чыктың. Ошол болду. Бекназар сенин да, менин да өмүрүмдү аман алып калды. Бирок сени менден ажыратып алып кетти. Мени болсо каржы иштерин жакшы билгендиктен Ак көл финанска башчы кылып, арам акчаларын сактоого мажбур кылды. Сага сырттан байкоо салып жүргөнгө аргасыз болдум. Канчалык кыйын болсо да, уулум бар болгон чындык ушул. Эми бардык нерсе сенин колуңда. Аман бол уулум. Менин келинимди жана неберемди сактап кал. Кош бол уулум, кош бол. Апаң сени жакшы көрөт. Болоттун денеси ысып, көкүрөгү түйүлүп муздап кетти. Эмнеге апам мени менен коштошуп жатат? Мен эмне, апамды көрбөй каламбы? Ойлору чаржайыт болуп, көзүнө жаш айланып кетүүгө камданды. Бекназар болсо Маликаны барымтага алып, Болотту апасынын изине түшүрүп, анан ага туура эмес жолду көрсөтүп, тузакка түшүрүүнү пландаштырган. Бирок Гүлсанам акылдуулук менен Бекназардын каржысын кыйратып, андан кийин Маликанын чыныгы жайгашкан жерин ачыкка чыгарган. Банктан чыгып баратып Болот апасынын белегин берген менеджерди көрүп, ага ыраазычылык билдирди жана өзүнүн коопсуздугун сактоону эскертти. Бул Бекназардын акыркы операциясы болот. Эми ал абдан коркунучтуу, деди Болот. Болот дароо унаасына отуруп, эски сантехникалык заводду көздөй жөнөдү. Ал Исламга телефон чалып тапкан маалыматты айтты. Ислам, Бекназардын финансылык тармагы кыйрады. Ал азыр өтө ачуулуу. Малика заводдо. Бекназар мени ошол жерден күтүп жатышы мүмкүн. Болот, сак бол. Биз Данияр экөөбүз Марлен менен бирге атайын топту түзүп, сага жардамга жөнөйбүз. Сен жалгыз кирбе, деди Ислам. Марлен деген ысымды укканда Болоттун жүрөгү бир башкача боло түштү. Убакыт жок. Бекназар апамдын аракетине жооп кайтарып, Маликага зыян келтириши мүмкүн. Мен апамды, Маликаны
Кызымды куткарышым керек. Болот телефонунун линиясын үзүп ылдамдыгын жогорулатты. Анын алдында жалгыз салгылашуу. Ал жерде сүйүү жана адилеттик жеңиши керек эле. Болот Ак Көл Финанстан алган маалыматты жүрөгүндө бекем кармап, сантехникалык заводду көздөй унаасын ылдам айдап жөнөдү. Анын оюнда бир гана нерсе — Маликаны куткаруу жана Бекназардын кандуу тармагын токтотуу. Ал заводдун эски дат баскандар базасына жеткенде имараттын айланасында адаттан тыш жымжырттык өкүм сүрүп турганын байкады. Бул тынчтыктын артында чоң коркунуч жашырынып турганы айдан ачык эле. Бекназар мени күтүп жатат деп шыбырады Болот. Бул анын акыркы тузагы болсун. Болот унаасын алысыраак жерге таштап жөө басты. Ал заводдун тосмосундагы кичинекей тешик аркылуу ичке кирди. Ичинде чоң, караңгы кампалар жана эскирген жабдуулар бар эле. Ал ар бир бурчту кылдат текшерип, заводдун борбордук бөлүгүнө жакындады. Ал жерден кампалардын биринин ичинен кимдир бирөөнүн үнү угулду. Бул Бекназардын үнү эле. Болот этияттык менен темир бочкалардын артына жашынып, эски эшиктин тешигинен карады. Кампанын ортосунда, жарыгы начар жерде, Малика креслого отургузулуп, колдору артына байланган. Ал коркуп турса да көзүндө кайрат бар эле. Анын алдында Бекназар отурду, колунда тапанча. Сен келериңди билгем, Болот. Мен билем. Сен апаңдын сүйүү белегисиң. Кана эми Маликаңды, кызыңды менин кандуу колумдан кантип куткараар экенсиң? Бекназардын үнү ызага толуп, бирок шылдаңдагандай чыкты. Бирок Бекназар жалгыз эмес болчу. Анын артында эки куралдуу жан сакчы турду. Эми сага эки гана жол бар. Же Маликаны куткарам деп өлүп, барымтага түшөсүң, же апаңдын талкаланган финансылык издерин кайра ордуна келтирүүгө мажбур болосуң. Болоттун жүрөгү Маликаны көргөндө катуу сокту. Ал чыдамсыздык менен Бекназарга кол салууга даярданып жатканда күтүүсүздөн бир нерсе болду. Даң-даң! Арткы эшик ачарылып, заводдун ичине эки ок атылды. Бекназардын эки жан сакчысы тең жерге кулады. Бекназар, артка кара! Деп катуу, тааныш үн чыкты. Бул Сабира эле. Ал бетине беткап кийген, Болотко кат таштап кеткен аялга окшош эле. Бирок колунда баягы белги жок. Ал кара кийим кийип, колуна тапанча кармаган Сабира эле. Сабира Бекназарга каршы чыгуу үчүн Болоттун артынан жашыруун келген. Сен кимсиң? Кайдан чыктың? Бекназардын өңү кубарып кетти. Сабира Бекназарга тапанчаны такады. Эмне? Мени тааныбай турасыңбы? Кимге окшоп турам? Сүйгөнүңө окшоп турам, деп мыйыгынан күлдү. Ойлогонсуң, мени аңкоо деп. Жок, жаңыласың. Мен кыздарым үчүн баарына барам. Сен мени колдонуп, арам акча менен байыдың. Сен камкорсуң. Сен Болотту, апасын жана мени баарыбызды алдадың. Бекназардын көңүлү Сабираны таанып, аң-таң болуп, көргөн көзүнө, уккан кулагына ишенбей Сабирага бурулганда Болот үчүн убакыт келди. Болот жашынган жеринен секирип чыгып, Бекназарды көздөй чуркады. Бекназар Сабираны атып жиберди. Болот ошол учурда жетип келип, аны капталдан катуу сокку менен урду. Тапанчасы алыс ыргыды. Болот менен Бекназар өлүм өмүр беттешүүсүнө киришти. Бекназар денелик жактан күчтүү болгону менен Болоттун ачуусу жана адилеттикке болгон умтулуусу ага күч берди. Ал эски темир жабдуулардын арасында мушташып жатышты. Сен менин үй бүлөмдү талкаладың, апамды өлдү деп алдадың, деп кыйкырды Болот. Ооба, сен менин жанымды ооруткан, сүйүүмдү тартып алган Марлендин уулусуң. Мен сенин азабыңды көргүм келген, деп Бекназар күлүп жатты. Беттешүү уланып жатканда жарадар болгон Сабира бар күчүн жумшап, Маликанын колундагы жипти тез чечти. Малика, кач, Арукени куткар, деди Сабира араң үн катып. Малика дароо Арукеге чуркады. Ал заводдун ар бир бөлмөсүнөн кызын издеп жатты. Бир кезде бурчтагы караңгы бөлмөдөн кызынын «Мама, мама» деп ыйлап жаткан үнү угулду. Эшиктин сыртында чоң кулпу илинип турган экен. Азыр кызым, ыйлаба, мен келдим, папаң да келди, деп жерде жаткан дат баскан темир менен кулпуну ургулап кирди. Бекназар Болотту темир устунга сүзүп, аны жерге жыгууга аракет кылды.
Ошол маалда алыстан сиреналардын үнү угулду. Ислам менен Данияр баштаган Марленин тобу жетип келди. Бекназар паникага түшүп, жерде жаткан тапанчасын алып умтулду. Бүттү, Бекназар, сенин кылмыш империяң кыйрады. Болот Бекназардан мурун тапанчаны алып, аны Бекназарды көздөй тартты. Бекназар эч жакка кача албай калганын көрүп, колдорун ойдо көтөрдү. Анын көзүндөгү жеңилүү жана коркунуч даана көрүндү. Бир нече мүнөттөн кийин Марлен башында турган атайын топ кампага кирип келишти. Алар Бекназарды дароо камакка алышты. Болот Маликанын артынан чуркап жөнөдү. Жубайынын бир эшикти ургулап жатканын көрүп, ага жетип барды. Маликанын колундагы темирди алып, кулпуну катуу урду. Шарак-шарак деп эшик ачылып, кызына жетип барган Малика Арукени бооруна кысып кучактап өпкүлөп жатты. Болот аларды аман көргөнүнө кубанып, көзүнө жаш алып, жубайы менен кызын кучагына алды. Үчөө жетелешип чыгып келе жатышты. Ислам менен Данияр да жетип келишти. Жерде кансырап жаткан Сабира Болотту көрүп, ага кол сунду. Уулум, мени кечир. Сени азаптаганым үчүн, деп араң үн катты. Көздөрү аңтарылып бара жаткан Сабираны көргөн Болот, жеңе деп кыйкырып, тез жардам деп бакырып, көзүнө жаш алып, ичи ачышып жатты. Жеңе, сен өлбө. Мен сени кечирдим. Сен кыздарың үчүн жашашың керек. Сен өлбө, макулбу? Деп аны алаксытып, тез жардам келгиче жанында отурду. Малика менен Аруке Сабираны аяп, ыраазы болуп ыйлап жатышты. Көп өтпөй эле тез жардам да келди. Сабирага алгачкы жардамды берип, жакынкы ооруканага алып кетишти. Бекназардын кылмыш империясы кыйрады. Гүлсанам эженин каржылык соккусу, далилдери, достордун бирге жүргүзгөн иликтөө иштери жана Сабиранын күтүүсүз жардамы менен адилеттик орноду. Бирок бир суроо ачык калды. Гүлсанам эже кайда? Болот Бекназарды алып кетип жаткан Марленге жакындады. Марлен агай, апамдын изи дагы эле табыла элек. Коркпо уулум. Гүлсанам баатыр аял. Ал Бекназарды талкалады. Биз аны сөзсүз табабыз. Ал ушул убакка чейин өзүн жашыра алса, коопсуз жайда экенине ишенем. Болот Марлендин уулум деген сөзүнөн жан дүйнөсү аңтарылып, аталык мээримге зар экени анын көздөрүнөн көрүнүп турду. Марлен Болотту далысынан таптап, мээримдүү көз караш менен аны карап, колунан бекем кыса коштошуп, андан ары узап кетти. Бекназардын колго түшүшү айылды дүрбөлөңгө салып, бирок Болот үчүн жеңиштин даамы апасынын дайынсыз жоголушу жана Сабиранын оор абалынан улам ачуу сезилди. Болот Бекназардын кармалышына карабай, жүрөгү толук кубана албады, анткени алдыда көп сырлар чечилүүсү керек эле. Атайын топтун базасында Бекназар катаал суракка алынып жатканда, Болот атасы Марлендин жанында турду. Алардын көздөрү бири-бирин тиктеп, ички сезимдери айкалышкан окшоштукта. Марлендин жүзүндө оор түшүнүү, эңсөгө толгон сүйүү жана өткөн өмүрдүн азабы чагылып турду. Болот Марлендин үнү араң, ички оор сырын айтып жаткандай чыкты. Гүлсанамдын катын толук окуп чыктым. Марлен агай, мен эмне дээримди билбейм. Ошол укмуштуудай чындыкты билгенден бери жаным жай таппай жатат. Чынбы деген ойдо. Сүйүнөрүмдү билбейм же ыйлаарымды. Мага чындыкты кабыл алыш, өзгөчө сиздей кайраттуу адам менин атам экендигин түшүнүш кыйынга туруп жатат. Катта апам айткандай, чындыгында Болот мукактана, колу титиреп, ички толкундануусун араң жашырды. Чындыгында сиз менин атамсызбы? Ата деген сөздүн өзү канчалык оор, бирок ошол эле учурда жанга жагымдуу сезим берип, үмүт тартуулагандай сезилди. Ооба, менин баатыр уулум. Марлен Болоттун жанына жакындап, аны өзүнө тартып бекем кучагына алды. Мээрим менен башынан сылады. Атанын карылуу, оор жылдардын изи түшкөн колдору Болоттун бүт денесин жылуулук, коопсуздук жана терең махабат менен жылытты. Бул кучактоо баарынан башкача, өзгөчө жанга жагымдуу жылуулуктун демели. Болоттун көзүнө жаш айланды. Бирок ал жигиттик намысы менен өзүн бекем кармады. Анткени менен ал кучакта мемиреп, көпкө турду. Бул аталык мээримден чыккысы келбей, жүрөгү ошол кучакта тынчтыкты жана өзүнүн тамырын тапты. Уулум, апаң Гүлсанам менин эң таза, жашоодогу бирден бир, түбөлүктүү махабатым. Ал менин жалаа менен камалганымда, сенин өмүрүңдү сактап калуу үчүн биздин сүйүүбүздүн ыйык белегин, сени,
Бекназардын кара колунан коргоо үчүн ушундай оор жана кайраттуу кадамга барууга мажбур болгонун түшүнөм. Ал азаптын баарын боюна сиңирип келген. Эх, Марлен Болотту сүйүү жана урматтоо менен кайрадан бекем кучактады. Болоттун балалыкта чоңойгондогу атага болгон жетишсиз эңсөөсү, Марлендин ондогон жылдар бою уулун издөө азабы ошол кучакташуу менен толукталып, эки жүрөк бирдей соккондой болду. Сенин кыймыл-аракеттериң, каардуу эр жүрөктүүлүгүң баары чоң атаңдын элесин берет, деди Марлен, көзүнө жаш ала, ичиндеги кубанышы жана мактануу менен. Ата бала чер жазышып, өткөндү жана келечектин үмүтүн сүйлөштү. Болот ошондо сезди. Атанын берген мээри таптакыр башкача. Күчтүү колдоочу жана жашоого дем берүүчү мээрим. Өзү эр жигит, өзү ата болуп калса да алсыз, кичинекей, колдоого муктаж болуунун өзү да бир баа жеткис бакыт экенин түшүндү. Ичин өкүнүч куйкалап турду. Кана эле, мен дагы бала кезимден ата-эненин бактылуу кучагында эркелеп өссөм, аттиң. Болот ошондой бийик, таза сүйүү менен жашаган мыкты адамдардын уулу болгон үчүн сыймыктанып турду. Болот Малика, Ислам жана Данияр менен бирге ооруканага жөнөдү. Сабиранын абалы оор, бирок туруктуу, жашоого болгон үмүтү чоң. Малика Сабиранын жанында турду, анын колун кармап, терең урматтоо менен: "Сизге абдан ыраазыбыз, Сабира жеңе. Эгер сиз болбосоңуз, Болот тузакка түшүп калмак. Сиз биздин үй бүлөнүн бактысын сактадыңыз", деди Малика, көзүн балбылдатып жашка толтуруп. "Мен Бекназардын караңгы кылмышынын бир бөлүгү элем", деп Сабира араң шыбырады, ички өкүнүчүн билдирип. "Эми мен өз кыздарымдын алдында тазалангым келет жана силерге адилеттикке жетүүгө жардам бергим келди". "Сиз чыныгы баатырдык кылдыңыз", деди Болот, анын колун достук жана ишеним менен кысып. "Мен сизге кыздарыңызды жакшы, коопсуз жашоо менен камсыз кылууга жардам берем. Эми сиздин жашооңузда тынчтык жана эркиндик болот буйруса. Эч кимден коркпой, көз карандысыз жашайсыз". Ошол учурда бир медайым Сабиранын палатасына кирип келди. "Жолдош Болот, сизди бир адам издеп жатат. Ал өтө купуя жана иликтөө үчүн маанилүү маалымат берем дейт. Акмат дегенден келгенин билдирди". Болот Акматтын Марлендин ынак досу экенин Гүлсанамдын катында айтылганын дароо эстеди. Эшикке чыкса, узун бойлуу кара тору, бир топ жашка барып калган сырдуу киши турган экен. Болот аны көрүп, өтө кылдаттык менен күмөндөнө сурады. "Ассалому алейкум, аке. Сизби мени чакыртып жаткан?" "Ваалейкум ассалам. Ооба, мен. Сиз Акмат акенин атын атаган экенсиз. Сизди Акмат аке менен эмне себептер байланыштырат?" Ал киши бир аз сырдуу жылмайып, эки жагын карап шыбырагандай сүйлөдү. "Мени Акмат менен Гүлсанам, тагыраагы сенин апаң менен болгон ынак достук жана өмүрдү сактоо милдети байланыштырат. Мен Акмат акенин жашыруун иштин аткаруучусумун. Атым Кадыр Асипов. Акмат аке өлүм алдында мага сени жана кызы Айжанды, уулу Расулду достуктун ыйык милдети катары дайындап кеткен. Убагында Акмат аке досум Марлен үчүн, адилеттик үчүн чоң кадамдарга барган. Бекназардын кылмыштарына тоскоол болуп, канча адамдын өмүрүн сактаганга жетишкен. Мисалы, алардын арасында сен да барсың. Гүлсанамдын Бекназарды алдоо аракетине, тагыраагы ДНК тестин алмаштырууга да жардам берген", деп түшүндүрдү Кадыр. "Ал сенин гана эмес, Гүлсанамдын, Марлендин да өмүрүн сактап калган чыныгы баатыр болгон. Кийин Бекназар баарын билип, уулу Расул аркылуу тузакка түшүрүп, достор арасына чагым салып, эки достун, Расулдун өлүмүнө алып келди. Бул мен айткандардын сен дагы чет чекесин ансыз да билесиң. Менин келгенимдин себеби бул эмес. Мен сенин апаң Гүлсанамдын кайда экенин так билем". Кадыр Гүлсанамдын катындагы сүйүү белеги деген сөз Марлен менен Гүлсанам жаш кезде эс алган, алардын биринчи романтикалык сүйүүсү башталган Ысык көлдүн түштүк жээгиндеги чакан сырдуу эски үйүн билдирерин айтты. Ал жайда Бекназардын караңгы колу жетпеген жерде толук коопсуздукта сенин келишиңди күтүп жатат. Бирок ал жалгыз эмес, деди Кадыр. "Ким менен?" деп сурады Болот, жүрөгүндөгү толкунданууну араң кармап.
Ак Көл финанстан качып кеткенге чейин ал Бекназардын кара тизмесиндеги бардык маалыматты жана каржылык документтерди бирөөгө тапшырган. Ошол ишенимдүү достук милдет аткарган адам азыр аны менен коопсуз жайда, аны коргоп турат. Болот дароо Ислам менен Даниярга кайрылды. Чечкиндүүлүк менен: "Ислам, Данияр, Бекназарды жана анын кеңири тармагын Марленге тапшырабыз. Иликтөө ишин толук күчөтүп, аягына чыгаргыла. Мен азыр Ысык көлгө апама жөнөйм." Марлен, Ислам жана Данияр чогулган кооптуу далилдерди бириктиришти. Бекназардын сырдуу кара тизмесин, Гүлсанамдын банктык эсептерин нөлгө түшүргөнүн тастыктаган документтерди жана Болоттун так ынанымдуу көрсөтмөлөрүн Бекназардын көрсөтмө берүүдөн текебердик менен баш тартканына карабай, Гүлсанамдын каржылык кыйратуусу анын империясын юридикалык жактан да кулатууга жетиштүү болду. Марлендин атайын тобу иликтөө иштерин күчөтүп, Ак Көл финанстын башкаруучуларын жана тизмедеги коррупционерлер чиновниктерди камакка алуу процессин баштады. Мына, көптөн күткөн адилеттүүлүк орноду. Кылмышкерлер татыктуу жазасын ала баштады. Малика, Болот жана Аруке катуу окуялардан кийин биринчи жолу бир үйдө чогуу жана тынч бейпил укташты. Аруке коркунучтуу окуядан кийин аябай коркуп калган эле. Бирок ата-энесинин жылуу жана бекем кучагында толук коопсуздукту сезди. Эртең менен Болот жүрөгүндөгү чоң үмүт менен Ысык көлдү көздөй жол тартты. Ал Марленден аталык батасын жана колдоосун, Маликадан алоолонгон сүйүүнүн жылуулугун алып, эңсеген апасын табуу үчүн жөнөп кетти. Анын сапары ата-эненин тагдырын, терең сүйүүнү жана үй бүлөнүн толук тынчтыгын бириктирет. Анын алдында чыныгы сүйүүнү, толук тынчтыкты жана өз апасын табуу үчүн акыркы сапары күтүп турду. Ал учурда Айжандын тынчы кетип, санааркап, томпоюп чоңоюп калган ичин мээрим менен акырын сылап, жолдошунун амандыгын тилеп, Даниярды чыдамсыздык менен күтүп жатты. Алардын көрүшпөгөнүнө туура 3 айдын аралыгы болуп кетти. Унаанын үнү угулса эле элеңдеп, жүрөгү тез-тез согуп терезени карайт. Келди экен. Же дагы деле иштери бүтпөй жатабы? Балким бир жамандыкка кабылдыбы деген коркунучтуу сезим менен иширкенип, бирок жакшылыктан үмүт үзбөй сүйүктүүсүн сагынычтын ызасына батып, күтүп, уктай албай жатты. Даниярдын ынак досу Макс аларды бул жакка коопсуз, тоолуу аймактагы кичинекей айылга алып келгенине көп болду. Бул тоо этегиндеги чакан 5 бөлмөлүү үйдө үй ээси жана 4 үй бүлө ынтымакта жашап жатышты. Үй чакан болгону менен абдан кенен, жайлуу жана тынч эле. Тегереги бийик тосмолор менен курчалган, жапжашыл бакчасы бар. Тоо койнундагы айыл этегинде үйдө ким жашаарын белгисиз. Тигеден тик туруп, иттерин жетелеп, көз ирмебей кароолдо турган сакчылар. Күн түн дебей кайтарышат. Бөлөк бөтөн жада калса чымын үчүп өчүдөй эмес. Макс баягы акыркы болгон окуядан кийин, тагыраагы уулун уурдаткандан кийин, досунун алдында ыңгайсыз абалда калып, өзүн күнөөлүү сезип калгандан кийин көзөмөлдү күчөтүп, сакчылардын санын көбөйтүп, ашыкча кирип чыгууга тыюу салып, темирдей катуу тартипти сактап, досторунун алдындагы ыйык жоопкерчиликтин милдетин так аткарып жаткан учуру. Бирок ар бир үй бүлөнүн өз кайгысы, жүрөктөрүнө толгон сагынычы кыйнап келди. Балдар аталарынын амандыгын, аялдар жолдошторунун, Айсулуу бир тууганынын, Максат досторунун аман-эсен келишин тилеп, кайсы күнү жаман кабар угабыз деп, коркунучтуу сезим менен жашашат. Бир аз мурда Максат иликтөөдөн кийинки бардык жакшы кабарды укканына өтө кубанды. Ал эч кимге ооз ачпады. Күтүүсүз белек болуусун каалады. Канча күндөн бери булардын муңайып, коркуу сезим менен жашагандарын, жүзүндөгү чын жүрөктөн чыккан кубанычты, сүйүүгө толгон көздөрдү көргүсү келди. Бир гана келинчегине шыбырап койду. Дасторкон жазып, эң сонун тамак даярдап тур, деп, досторунун жакында келе жатканын, баары аман экенин айтып. Түн бир оокум. Күтүүдөн улам Айжандын көзү илинип кеткен экен. Бир маалда анын чачын, ага тааныш, эңсеген колдор сылап, эриндеринен мээримдүү акырын өпкөндө, эстен танып кетчүдөй болуп ойгонуп кетти. Умачтай ачылган Айжандын көздөрү сүйүү оту менен жайнап кетти. Аты ордунан туруп Даниярдын жылуу, бекем кучагына боюн таштады. Кичинекей кыздай кумардана эркелеп, анын эриндеринен узакка өөп, дене бою жумшарып, канча күндүк оор түйшүктөн арылды. Ушундай кумарлуу жана эмоционалдуу абал ар бир бөлмөдө болуп жатты. Ар бир кош жүрөк бактылуулуктан бирдей согуп, жашоо кайрадан жанданып, махабат саябагы гүлдөп, бүр ачып, жаз гүлүндөй жайнады. Эзилишкен эриндер,
Кубардана чырмалышкан денелер махаббаттын эң жогорку кумарына батты. Канча күндүк азаптар жоголуп, бул күнү сүйүшкөн жүрөктөр толук тынч, бактылуу уктады.